Сен айдайсың, ким отуруп алчу? Сен. Бул айдоочуну кайгуулчулар баңги затын чегип алганга шек туудурганы үчүн наркологиялык борборго алып келишип, текшерүүдөн өткөрүшкөн. Я знаю, все понимаю. Политех жактан, Акунбаева проспект Мира жактан экинчи катарда турган. Анан жылып айдагандан кийин тосуп текшерсек, наркотическое опьянение сомнение болуп, ошо текшерип коелу деп наркологияга келдик. Наркологияга келсек, наркотик употреблять эткени чыкты, тастыкталды мына наркотик чеккени. Анан өзү кол койбой койду, мына отказ, бияка да кол койбой койду. Употребляли наркотические вещества. Азыр ключун бербей, анан азыр кетип. Бул каяка барат эми бул? Азыр эми штрафстоянкага апарабыз. А өзүнчү, айдоочуну? Өзү кое беребиз, документтерин берген, мына водительский паспорттар. Качан колдонгон дейт баңги затын? Азыр дагы эле турат, колдонгон эмесмин. А бирок чыкты бияка? Чыкты, наркотический опьянение, өзү кол койбой койду. Вот туда не надо сесть, стой возле. Фига ты пишешь. Вот, братан, вот, вот. Патрулчунун төшүнө илинген камерадагы видеодо айдоочу наркологиялык тесттен өтүп, мыйзамсыз затты колдонгону далилденсе да, өзүнө карата чыгарылган медициналык тыянакка ишенбей, кол койбой, мойнуна албагандыгын көрүүгө болот. Бирок кийинчерээк ал унаасы айып төлөөчү жайга коюлуп жатканда бир нече күн мурда кара куурай чеккенин айтып берди. Көп эле болдубу колдонгонуңа? Ооба, көп эле болду. Канча жылдан бери чегесиң? Чекпейм, мен футболистмин. А наркотик чыгып атпайбы тиги организмден сенин? Случайно белки. Эмне болду эле бүгүн? Жөн эле, как называется, ну, попробовал, побаловался. Биринчи жолу бүгүн э? Второй раз. Бүгүн эмес, бүгүн вообще я же 3 недели назад. А 3 жума мурдабы? Жок, эки жолу. Это давно, еще молодости. Анан эмне, врачтар менен чогуу кол койду, кол койду. Кол койду. Я просто, байке, мне зачем сен бүгүн чектисиң деп атпайбы, я же не курил сегодня. Тест алды белесиң туурабы? Тесттен чыгып. Не, она же просто говорит сегодня деп. Жөн болсо, анда значит кечээ чеккенсиң, может. Сени көрүп тура берет да, сен тилдериңди агарып кетиптир. Короче, оозуң кургап туруп. Ну, честно, байке, да, сегодня вообще, вчера такого не было, как она говорит. 3 жума мурда болгондо ошондо э? Ну, примерно так. Алло. Ать, жетчи. Мам. Honda Fit унаасын башкарып бараткан айдоочу көчөнүн карама каршы багыты менен келаткандыгы үчүн токтотулду. Унаанын ээси өзү мас абалында болгондуктан, ичимдик ичпеген досуна айдатып алыптыр. Бирок анын айдоочулук күбөлүгү жок экен. Айдоочулук күбөлүктү бербесеңиз экен. Ой, байке, айдоочулук күбөлүгүңүздү беребиз дейт. Берем эмне? Да нет. Бере бер, айырмасы жок. Аша, документтерин таап бербейсиң. Документин берип койчу. Сиз эмне үчүн карама каршы багытка айдап баратасыз? Жак односторонний да, байке. Документин берип койчу, техпаспорт. Мен деле айылдан келгенмин, тиги шопур эметип калды. Анан жолду деле жакшы билбейт экенмин. Ушул жак менен айдай бер Бул деди. жерден айдай бер деген эле да. Хорошо, айдап кетсиз, документтериңизди бербейсизби? Сиз өзүңүздүкүн бербейсиз, машинаники эмес, өзүңүздүкүн. Ошо техпаспорт менен чогулчу да бул жигитчи. Алып кетчи. Бар беле сизде айдоочулук күбөлүк? Жок да, байке. Жанымда болсо, көрсөтөт элем да. Жок, сеники жок да документ, туурабы? Ал временный тиги байкемдики болуп атпайбы, машинанын ээсиники болуп атпайбы. Сиздин паспортуңузду бересизби хотя бы өзүңүздүкүн? Жок, техпаспорт кайда? Меники болсо, көрсөтпөйсүзбү ошо. Сиздин жаныңызда эчтеке жокпу? Эчтеке жок. Айдоочулук күбөлүк да жок? Ооба. Сизге машина айдаганга болбойт да, билесизби? Эй, Данияр. Байке, көп неметпей, бияка отуруңуз. Жүрүңүз. Сизден машина айдап атып, азыр айтып токтотуп, стоянка бар. Жүрүңүз, бияка отуруңуз. Отурасыз, отурасыз. Сен без еще без сопровождения келе. Хорошо. Пассажир машинадан чыкканга болбойт, отуруңуз. Салам алейкум, ака. Салам алейкум. Старшина, токтоо. Документтер бересизби, машинанын документтерин? Кайсы машина? Сиздин машина беле? Ооба. Машинанын документтерин бересизби? Салам алейкум. Салам алейкум. Саламдашпайчы. Документи жок, алдын астынан неме келе атасыздар? Ой. Сиздер. Бербейсиз, хорошо, берип коюңуз, болду. Мен берем. Документтерди. Нормально, жүрөйүн, жүргөлү, жака отурасың. Отуруңуз анда жака. Жүрөйүн, жүргөлү. Келиңиз, байке. Карап берген жок, алтына чыгып атасыз, алтына стороны. Документтерге өйдөбүз дейт. Сиздер болсо карама каршы келе атасыздар бул жака. Отуруп коюңуз, документ жок экен, байке. Отуруңуз. Хорошо, мен отуруп, отуруп. Айдоочулук күбөлүксүз минилген Фит айып төлөөчү жайга токтотулмакчы болуп, рульга тартип сакчысы отуруп айдап жөнөйт. Көп узабай жарым жолдон Фиттин ээси рулдагы милиционерге каршылык көрсөтүп, ачкычты ордунан жулуп, арткы жүк салчу орундукка ыргытып жибериптир. Сизге тоскоолдук жаратып атышабы? Машинасын ключ сурап алып атасың го. Сураган жокмун мен. Айдап баратканда сурап алды. Сураган жокмун мен, эмне алдым? Кана, видео барат. Эчтеке Эчтеке кылган жокмун. Алды, ошондо ошо болот. Жаап койчу, сен тешең жок турбу бул машинада? Бул айдап баратканда ключту жулуп салды. Муну өзү оформить. Булар керекпи? Кереги жок. Буларды азыр РОВДга жеткиресиз. Чытайсыз РОВДга. Карап турам. Отуруңуз, кереги жок. Отуруңуз, кеттик. Айда, айда, айдагыла кет. Водитель ким? Ал арада жанатан бери унчукпай келаткан жүргүнчү досторунун бири да кайгуулчулардын жумушуна тоскоолдук жаратып, өзүнүн кыйын экенин көргөзүүгө үлгүрдү. Берки, берки, кем качан? Булбу. Түштүңбү? Түштүңбү? Түштүң дейм. Сен эмне сабайсың? Эмне отурбайсың сен? Сиз машина алып. Эмне кыйынсың? Кыйын болбойт. Эмне сабайсың? Анан эмне? Күй, бияка бар, бияка бар. Мен өзүм ресурсумду билем го. Өзүң билесиң. Сен эмне кыйынсың? Сен бияка бар, бияка бар. Эмне? Керек, отуруп койчу, байке, эч проблема жок. Эмне сен эмне? Нормально, нормально. Машина алып кетесиңби? Я, мыкты. Все нормально, кеттик. Анан эмне кыйын болуп? Эч кыйын болгон жок, байке, силерге эмне сүрөк койсо кыйын болгон Жок, жок, байке. Сен кайсы телевидение тартып койчу. Бир жакшы сүйлөйт элем да менчи. Сен кайсы телевидениеден келдиң? YouTube патрулдан. Иә. Опурулган жүргүнчүлөргө тартип сакчылары тарабынан түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөн соң, Honda Fit айып төлөөчү жайына токтотулуп, айдоочусу өзүн тастыктаган документтери жок болгондуктан милиция бөлүмүнө жеткирилди. Астын ачып кой. Электрик болуш дейсиң. Биз жумуш учурунда Вагненко көчөсү менен түндүктөн түштүккө кетип баратканда астыбыздан карама каршы Honda Fit үлгүсүндөгү автомашина чыкты. Аны токтотуп текшергенибизде айдоочунун эч кандай өзүн тастыктоочу документтери жок болду. Машинанын ээси өзү Ичип алгандыктан жанында досуна берип коюптур. Досунун эч кандай документи жок, айдап келатыптыр. Аны биз тарабынан машинеси убактылуу токтоочуга токтотулуп, өзүн 1-Май райондук РОВДго өзүн тастыктоо үчүн алып барып жеткирдик. Документтер бар. Күмүш түстөгү Мерседес 600 унаасы караңгылатылган айнектери үчүн май куюучу жайдан патрулчулардын көңүлүн бурдуртту. Аны текшерүүгө алып, тиешелүү документтерин сурап баштаганда айдоочусу унаасына отуруп, айдап качып кетүүгө аракеттенди. Урмат деген ким эле? Жөнүнө 7661. Биринчи Google деп койду. Канча эле номер? 7661. Бияка кетти? Түштүм. Чө, отур эми, мына алып албайлы. Түшүрмө эле, ошонун астына эле. Айда, отур. Качкан айдоочуну патрулчулар алыс узатпай артынан кууп жетишип, тиешелүү документтерин кайрадан талап кылып башташат. Мерседес 600 унаасы агаларыныкы экенин айтып, ишенбесеңер жүргүлө, ал эс алып отурган жайга чогуу баралы деп жатты. Эмне кетип баратасың? Сен качып кетип заправкага. Бербейсиң документти сразу. Берип, кайсы документ? Машинанын документин. Сен эмнеге досмотр болуп атасың? Биз досмотр кылган жокпуз, байке. Тонировка болот машинанын. Эми. Машина затонированный болот. Тонировка болуп машина. Рұқсат берилбейт машина. Документтерди берип коесузчу, байке. Документтерин берип койчу, Кезең эмес, өзү берчү, эмес жок, бербейм да, качып кетти. Кечке адам эшит. Улуттоо эмес, азыр жүргөн. Барбы жок, жок болсо стоянка турабыз. Ким алып ким? Бар болсо бер, жок болсо стоянка барабыз. Кечки убакытта аласыз биз. Потому что бериңиз, тастайсыз кетет. Жок болсо стоянка барасыз, убакыт албай. Чалганда да толук бербесең берет. 1 минут берчи, 1 минут. 1 минут. Айдайынчы, машинаны келип алып кетип. Ал киши келген айдап толук бар. Азыр маңызды кескен убакыт ала берчи, жайлы. Бар дейм да. Кана документ. Кана документ. Бербейсиң өзүң. Эч ким сүйлөшпөй түшүндүңбү? Документтен берип кой. Бербей кете бересиң да. Документтер бар дейм. Бермей кетесиң. Сүйлөшө албайм да бербей. Чеги бар да, дос. Эртең бир ойноп жүрдүм, артынан уга баштадым. Документтерин берип койчу өзүңүз. Айдоочулук күбөлүгү жок айдоочунун унаасы айып төлөөчү жайга жеткирилмей болгондо, рулду кайгуулчуларга бергиси келбей, кежирленип туруп алат. Мыйзам талаптарына баш ийбеген айдоочу көшөрүп тура бергендиктен, патрулдук милициянын нөөмөттөгү жетекчилиги да чакыртылып, түшүндүрүү иштеринен кийин гана Мерседес айып төлөөчү жайды көздөй багыт алды. Правам кетип кетет. Төртүнчү горбольницадан бери келдим. Мен от руководствомун, давай. Айда. Айткан законду баш ийбес болбойт да, уят да. Целый полковниктер эме кылып атасың. Түшүндүңбү? Сүйлөштүк. Отур, хорошо. Только эме кыл. Стоянкага бар мен менен. Мен азыр ошол жака барам. Давай, талпынып этпей айдагыла, стоянкага отур. Сен праваң барбы? Азыр жанында жок, азыр жанында жок. Жок, хорошо, ошого чалып айтып кой, ошол жака алып кел. Анан эртең монча кишини чогулткан. Кандай дейт? Сен праваң жок. Тимбек байке, таң эле түшүндүрбөдү, берип коебуз, ошол жака күтүп туралы, праваңыз келет деп айтат. Эртең күтүп турам, өзү айтып атпайбы, күтүп турам деп, жана айтты го. Жанында отурабыз нары беште. Тартпай эле койчу, брат, камераны. Патрулчулардын аткарган жумушуна нааразыланган айдоочу бул жакка келгенде да документим жок, кааласаңар милиция бөлүмүнө алып барып камагыла деп өзүнүн терс мүнөздөрүн көрсөтүп туруп алды. Бирок анын жанындагы мыйзамды сыйлаган адамгерчиликтүү досторунун бири айдоочунун өздүгүн тастыктаган паспортун таап келип, аны убактылуу камоочу жайга камалуусунан куткарып калды. Роуду алып барасыңбы? Ооба. Алып барбайсың, эмне турасың? Эми Сеники болобу? Сеники болобу? Менин жумушум. Сеники болобу? Менин жумушум. Болду, жумушуңа так бол, болду. Өзүңүн жумушуңа ошону так кылган атпайбы? Кандай жумушуң? Сен кармай албайсың, паспортун алып койсо кетирет тияктан. Алчы камераңы, брат. Проблематичный экенсиңер, баарыңар конфликт создавать этесиңер. Сен өзүң ошондой экенсиң да, дос. Жок, жок, тонировать этип. Тонировать этмек. Үч жыл болду. Түз. Ошондо проблема болуп атат. Паспортун салып коюп. Бөлөк проблемаңарды карап. Бөлөк проблемаларды. Камераңарды, могу камерчиңерди ресимдешкен, бул жерде уштаганды тартып алыпчы. На себе работает там. Өзүнүн жумушу да. Алып эле койсоң, аттык алып эле койсоң да камераңы. Камераңы алып эле койсоң эми. Причина остановканы жазбайсыңбы? Жазылбайт, сен мэрге жазып кой. Жок, причина остановканы жазып койгон силер мэрге, эме мага толтуруп эметип берди. Протокол толтуруп атасыңбы? Кол коесузбу, койбойсузбу? Койбойм. Туруп. Көрүшсүз да, экөөбүз кол коюбуз. Жок, берсең? Эмне түшүнөйүн го, сиз жазып кой, мен ушундай заправкада май куюп аткам. Так, эмне деп турат эмне? Май куюп атсам, май куюп аткан жеримди деп ушундай деп жазып. Стоять! Орун таап берип койсуңар, коюш. Орун таап берип коеюн? Каяка коюш керек айттым. Эсиңиздерде болсо, өткөн чыгарылышыбызда Ош базарына жакын аймактагы батирлерде адам өмүрүнө кол салган окуя катталып, ичимдик ичкен жашоочулардын бири экинчисине 3 ирет бычак сайган эле. Андан 2 күн өтпөй аталган базарга жакын жердеги батирлердин биринде дагы бир жаран экинчисинин бычак саюусунан оор жаракат алып, тез жардам жана милиция чакыртылды. Турасыңар колдоокко келгенде, беш бармак жегенде келгенде турасыңар да. Сен айтып. Сайып эле салдым эле, эки жол матур эле салдым, болду. Биз келген маалда бычак жеген жаранга дарыгерлер жетип келип, медициналык жардамдарын көрсөтүп жатышыптыр. Ал эми аны бычактоого шектелген адам ордунан кармалып, күнөөсүн толугу менен мойнуна алыптыр. Шектүүнүн айтымында, алар үчөө ичимдик ичип отурушуп, ортодо чыр чыккан. Ага ачууланган адамдардын бири маки менен бөйрөк тушка сайган. Эки жолу сайыптыр. Үч жолу. Үч жолу сайыптыр. Үч жолу. Врачтар айтпай атат. Лично мен үч жолу сайдым. А так мен мына камераң боюнча сүйлөбөйм. Иә. Ооба, кыргыз. Киши. Мен күйөөм. Не, ол бул ни при чем. Ол ни при чем. Ол ни при чем. Фамилияң ким, байке? Айтып койчу бияка фамилияңды, айтып сурап атам. Менби? Мамбетов Саламат. Мамбетов Саламат. Мына нормально отур. Нормально эле отурам, эшек. Акмак, блин, за что? Өлүп калды. Сен камчы болуп кеттиң ушунун баары. Эмнеге сен Ираманды ушундай кыласыңар, эй, акмактар? Ненормальный. Сен үч кызыңды ойлодуңбу, акмак? Үч кызыңды ойлодуң. Бошоп койчу, брат. Эмнеге ушинтип? Сен жашар жериң түрмө. Түрмөдө чирип өлүп ал. Сен ушу жеткен болом, ошолбу жеткени? Эжеке, болду. Жеткени ошолбу? Жеткени. Дейм, эжеке. Жеткени ошолбу? Камера бар, баардыгы билинет. Үч жолу маки менен матырып салдым, болду. Болду. Кайсы жака сайган? Бул эмес, бул сайган эмес, бул сайган эмес. Сашка сайган эмес, өлүп кетем, мен көрдүм. Я свидетель. Бул досу сайып кетти, эмнеге мойнуна алып атасың? Эмнеге мойнуна алып атасың? Саламат! Саламат, сен кылдың ушуну. Эй, сен кылдың, эй, качан сен кылдың? Үч кызым бар менин. Ким бар? Өзү көр. Өзү көрчү го. Үч жолу сайдым. Катчы мына. Ким болчу ал сайган? Бул сайган эмес, бул сайган. Шектүүнүн аялы күйөөсү бычак сайбаганын айтып, сыздап чыр салганы менен жасаган жоругун моюндаган адам камакка алынарын алдын ала сезип, үйүнөн күнүмдүк керектелүүчү буюмдарын алдыра баштады. Зубный паста менен щеткамды берип койчу. Сага зубный паста керек болуп атабы? Сен алдың. Досуң ким эле могу досуң жерде? Моякта жашайт. Ким эле? Саламат деген. Саламат сайдым. Мен көргөн жокмун, алтындарым. Бул арада окуяга катыштыгы бар болушу мүмкүн делинген үчүнчү адам да жакынкы дүкөнгө кирип кеткен жеринен кармалып, колуна кишен салынды. Канча? Канча жылкы? 83. 83. Жашсызбы? Сиз, байке? Мамбетов Саламат Медетович. Мамбетов Саламат Медетович. 1979 жылы. 79. Мен силерге эч кандай претензиям жок. Саламат ким болот? Медетович. Медетович. Мен силерге эч кандай 79. Тилинен калдым, унутпайм. Айтканда Бостерден болот. Бостерлик бөлүм керек. Тааныйт белеңиз аны? Тааныбайм. Жок, өлүп калса болмок. Ошол менин оюм, максатым. Окуяны ордунан териштирген тартип сакчылары шектүү менен биргеликте жабырлануучуга сайылган бычакты батирдин короосунан издеп таба алышкан жок. Шектүү бычакты саркынды суу куюлган чакалардын бирине салып жиберген. Ал эми жашоочулардын бири чакадагы сууну дааратканага төгүп салгандыктан бычак табылбай калды. Туалетке мусор чаканын ичине биздин мусор чакабыз толуп калган болчу. Жаңы эле эле төгүп келди. Мусорду каяка төктүң? Жок, аял көргөндө мен чакыргам, чалып койдум, үйдөн чалганда. Балам үйдө жаткан көргөм. Буякта кулап жатып сизге кандай? Мен чыксам элдин баары бар экен. Эмне болуп турам? Кантип чалдыңыз көрдүм? Аялы кирди мага. Аялы кирди. Эшик кылдап. Жардам сурап. Аялы баардыгыбызды ойготуп жүрдү. Не деп? Элдин баары кыйкырайып. Скор чакыргыла депти. Сайды эле сайды деппи? Аял ойготту бизди. Ошондо үчөө бир бөлмөдө отурушканбы? Төртөө. Төртөө. Төртүнчүсү аялы да? Аялы. Не уруш неден чыгып кетти? Уруш мастан го дейм. Мастан, мас. Жыйынтыгында адам өмүрүнө кол салган шектүү менен анын бөтөлкөлөшү милиция бөлүмүнө жеткирилген.